Ассалому алейкум, баткендик туугандар! Ассалому алейкум, лейлектиктер! Саламатсыздарбы, туугандар? Мына ушул гуманитардык жардам барып эле, мына Баткенден ары баягы төрт көчөдөн өтө албай атат экен да. Ошонун бир жолдоруну издештирип көрбөйсүздөрбү? Спринтерлер менен, чоң машина менен барат, ошолорду спринтерлерге жүктөп туруп, ары карай ушул ылдыйкы зонага, Лейлек тарапка, Арка, Интернационал, 60 жылдык, Достук, Оочу Калаача, Кулунду, Коммунизм, ошол Бешкент, ошол жактарга жеткирип жолуну, 60 жылдыкка, биринчи Арка, экинчи Арка, ошол жака алып бара турган бир жолдорун карабайсыздарбы? Ушул эфирди, туугандар, бөлүшүп койгула, колуңуздардан келишинче бөлүшүп койгула. Ошол балдар мага связьга чыксын: 0550 20 00 07. Ким ошол жака спринтер менен жүк жеткизип берем десе, немеге байланышка чыгыңыздар, туугандар: 0550 20 00 07.